Ay, mana. Ой, собственно эле кала турбайбы? Эми сонуна келин кактан билесиңер силер. Көрүнө эле турбайбы ал жерде? Жип десе жип, костюм десе костюм. Байлыкка карабайбы? Бул үйдө деги бирөө байлыкка карайбы? Эжелериң деги карабайт экен, сен деги карабайсың. Атаңды болсо байлык такыр карабайт. Ойдоган машиналардан болсун. Ошондо ким болуп иштейсиз? Бизнесменмин да. Башымды эле алдабаш керек болчу. Анан эмне дейин? Асанбекти бир күн калсак эмне болмок эле? Мейли бул жакка тостук дейли, анан катташ деген бар, кийин коноктор келсе кантебиз? Буятта бүгүн закон эсалат. Ой, мен сыйлуу адаммын да. Бай олтерес, смело. Адина башка бирөөгө күйөөгө тийип атыптыр. Ошону айтканда келди. Көтүң күйөөп турат. Конечно, күйөт. 6 жыл чогуу жүрдүк, элестет 6 жыл. Адина! Ишинерсе болбойт, коркмоңлор. Балдарын мен бирөөнү да эркелеткенмин. Үчүн эркелеткен эле бүттү. Чачтарын боеп жеткенчин. Шашпай элесиңер да, Ал эмне дейм? Бул асамбляк биздик эмес. Арендага алгандар келип калыптыр дейм. Баарын билем. Аме болсо, биринчи миллионду тапкандан кийин эле кийинкилерин санабай калгам. Эй, нан менен же тоесуң?